Туруктук коррупциялык схема түзүп, күнүнө 100 000 сомго чейин пара алган үчүн 12,5 жылга соттолгон Насырбек Алмаматовду шаардык сот эркиндикке чыгарып, 3 миллион сом айып салган. Бирок өткөн шаршембе күнү жогорку сот ал чечимди кайра карап, мамлекеттик каттоо кызматынын мурдагы бөлүм башчысы Насырбек Алмаматовду 12,5 жылга эркинен ажыратуу чечимин күчүндө калтырды. Бирок аны камакка ал деп тартип сакчылары таппай жатышат. Азыр Алмаматов издөөдө. Эми аны эркиндикке чыгарган соттор жооп бериши керекпи? Биз бүгүн ушул темада сүйлөшөбүз. Эфирде Элизат Эркинтур, саламатсыздарбы? Жумалык берүүсүнүн алкагындагы интервьюнун бүгүнкү коногу жогорку кеңештин мурдагы депутаты Каныбек Осмоналиев. Саламатсызбы? Айтсаңыз, Насырбек Алмаматовду качырыш үчүн атайын убактылуу эркиндикке чыгарды деп ойлойсузбу? Эми мындай да, Насырбек Алмаматовдун өзү кылмыш иши абдан резонанстуу иш болуп атпайбы? Эгерде мисалы маалымат каражаттары аркылуу көргөн билгендерибизди, уккандарыбызды анализ жасай турган болсок, мен ошону анализ жасап көрдүм. Чынында эле эми бир айдын ичинде эле кандай чоң баягындай камералар орнотулганына карабастанбы, билбейм же байкабастанбы, кандай чоң пара алуу менен алек болгон инсан экен да. Анан бунун баардыгы мойнуна коюлуп, айрыкча тергөө иштери абдан сапаттуу түрдө өткөрүлгөндүгү үчүн ошо сотко жетип анан 12,5 жылга биринчи инстанциядан камалып кесилип кетти. Бул өтө оор кылмыш. Өтө оор кылмыш да. Баардык эмелер далилденип турат. Вот ошону ошол биринчи ошол инстанциянын чечимин баягы аткарылып аткандан кийин эле анан капыстан эле бир төрт айга жетип жетпей эле экинчи инстанцияда башчы айтканда Бишкек шаардык сотунда каралып эле эч кандай себеби жок. Эми элдин баардыгы азыр сабаттуу да, туурабы? Урматтуу президентибиз азыр күнү түнү айтып атат, ошо айоосуз болбойт. Ал киши айтып атпайбы, мен жакындарыма дагы мындай айоо кол тийбестер жок деп. Кол тийбестик жок деп. Ошого карабастан эле кандай анан кийин бул жигит ошондой бир өзгөчөлөнгөн экинчи инстанциянын сот чечими менен эле чыгып кетти. Бул жерде кызык учурлар көп болуп атат да. Бул жайында эле чыккан чечим экен, бирок коомчулукка октябрдын башында гана белгилүү болуп жатат да. Анан экинчиден прокуратура өзү дагы өтүнүч келтириптир соткочу. Мен да ошого абдан таң калдым. Жазасын жеңилдетүү боюнча. Чоң эки жолу өтүнүч келтириптир. Биринчисинде ошол Бишкек шаардык сотунда тигини коргоп баягындай башкаруу чарасын өзгөртсө болот деген аргумент менен чыккан. Анан кийин айрыкча журналисттер көтөрүп, массалык маалымат каражаттары аркылуу, анан кийин элге резонанс болгондон кийин ошол эле прокуратура жогорку сотко кайрылып, кайта отургузуш керек, күчүндө калтырыш керек деген аргументти берип атпайбы? Ушунун баардыгы келип келип эле ушул өзүнчө эле бир укук коргоо органдары тарабынан бир жалпы коррупцияга каршы күрөшүүгө каршы багытталган бир саботаж катары түшүнүп атам да мен. Бизде негизи сот чыгарган чечимге эч ким комментарий бербейт, анан кийлигишпейт деп коет да. Бирок ошол эле учурда бул 12,5 жылга соттолгон кишини эркиндикке чыгарып жиберген соттордун жоопкерчилигин карап көрүш керек. Бул ушул жагдайды эске алганда. Кептин баары ошондо болуп атпайбы? Ооба, биз эми акыбыз жок. Бирок эми өзү конституциялык укук боюнча, кодекс боюнча деле жогорку соттун чечими мындай артка кайтарылбайт, аныкы ошо аягына чейин болот да. Ошон үчүн баягы инстанциялар бар да. Эми ошону ошондой тез эле аранын ичинде тигинтип жибергендин өзү менимче бул коомго болгон баягындай бир моюн толгоолук деп эсептейм мен. Соттордун ушул аракетин айрыкча Бишкек шаардык сотунун бул ал эми коллегиялык сот да, ал бир эле киши чечкен жок да. Үч киши чечип атпайбы? Анан ошол судьялардын да аты жөнү ачыкталбай жатат. Мен да ошого таң калып атам. Биз канча аракет кылып көрсөк дагы бул жашыруун деген сыяктуу маалымат бербей жатышат. Бирок эми коомчулуктун сынынан коркуп жатышат ошо. Келип келип эле баягы соттордун дагы эле баягындай бир коррупциялашкан ушундай бир өнөрлөрү дагы эле кала элек экен деген ушу өкүнүү менен айтышыбыз керек да. Бул соттор эч кимди тоготпой жатат деп айтсак болобу? Болот. Эми соттордун баардыгын эле бир тегиз каралоого туура келбейт. Мисалы мен кече жак башымдан мен өзүмөн деле өттү, ар кандай болот экен. Бирок тилекке каршы ошо президенттин магистралдык эмесине багытына каршы иштеген соттор бар экен деп айтсак болот. Эмнеге болбосун? Ошол Алмаматовдун эмесин деле мисалын деле болуп атпайбы? Менимче 10-15 жылдан бери бир жолу баягы ушундай жеткен жерине жетип, анан кийин эч мындай бир күнөөнү деле каташтырып мойнуна албай өздөрүнчө эле бир өзүнчө эле хан, өзүнчө эле бий болуп калган бир соттордун ушундай бир тутамы пайда болуптур да.
дагы бир жолу кайталайм, соттордун бардыгында эмес. Бирок көпчүлүк ошондой болуп аткандан кабарып болуп атпайбы? Мисалы үчүн гез журналдарын деле окуп атабыз. Айылдардагы, айрыкча региондордогу соттордун баягы президентке чейин карышка аргасы болуп атышпайбы байкуштар? Теманы улай эле мына жакында эле Кара Көл шаарында жергиликтүү судья 100 000 сом пара талап кылып, ошонун бир бөлүгүн алып жатканда кармалды. Мына көрдүңүзбү? Болгондо дагы ашкере болуп кармалбадыбы? Баягы ошол кылмыш ишинин үстүнө кармалды. Демек, булар эч нерседен коркпой калган да соттор бар экен да, тоготпой калган соттор бар экен. Эми ошондуктан сот реформасын жүргүзүүдө эч кимибизди, бирибизди аябай бир катуу чара көрүү менен гана ушул ишти жөнгө сала алат окшойбуз. Кантип, мисалы үчүн судьяларды камакка алуу соттоо дагы мындай татаалдашкандай сезилет да. Баягы көз карандысыз юристтердин изилдөөсүн карап көрсөк, учурда абактар да жазасын өтөп жаткан мурдагы судьялар жок экен да. Бул эмнеден кабар берет? Ооба, саясий эрк болуп ошол баардыгын бир деңгээлде кароо боюнча, мисалы үчүн мыйзам баары үчүн бирдей болуш керек да, бирдей болуш керек да. Бул жерде катуу темирдей тартип, андан башка эч кандай жолу жок. Мисалы үчүн соттор үчүн өзүнчө мыйзам, жөнөкөй карапайымдар үчүн өзүнчө мыйзам болбойт да. Бирок ошол эле учурда сот реформасы жүрбөй жатат деп айтканга болбойт да. Мисалы үчүн баягы рейдерлик басып алууга жол берген деп Эльвира Жаркеева баш болгон судьялар азыр тергөө абагында да, эми процесс, соттук процесстер жүрүп жатат. Биз баягы кадамдап баягындай бир перманенттик түрдө сот реформасын жүргүзгөндүн ордуна бир жээктен эки жээкке секирип атабыз да тилекке каршы. Мына бул 1-январдан ушул жылдын 1-январынан баштап иштеген сот кылмыш кодекстери, кылмыш иштөө кодекстеринин баардыгын абалы кандай экендигин көрүп атабыз да. Вот ошонун мисалы катары эле ошол Жаркеевалар баштаган баягы эркеттик нерселерге катышкандардын өзү гумандуулук деп негизги фундаменталдык принципти коюшуптур азыркы кодекстерге. Ээленайын, аны менен биз эмнеге жетише алабыз? Менимче бул сырттан бир бизге мындай бир жиберилген жиберсе да көрүп атам мен бунучу, керек болсо болбогон эле бир лазейкалар табылып атпайбы азыр? Мисал үчүн ошол тергөө органдары менен же болбосо соттун заседаниясында алар менен кызматташуу деген. Кызматташуу дегенин өзү эмнеге алып келип атканын көрүп атабыз да. Мисалы үчүн өмүр бою уурулук менен, коррупция менен шугулданган киши, алектенген киши келип эле бир тергөөчү менен кызматташа коюп, же болбосо соттун заседаниясында сот менен кызматташа коюп, анан кийин өзүн актап чыгып кеткен аракеттери болуп атпайбы? Болуп деле жатпайбы? Вот ушуга окшогон нерселер сот реформасынын жалпы эле ошо тергөө иштеринин, прокуратуранын реформасынын дагы эле ушул мүчүлүштөр көп экендигинен кабар берип турат. Мына эле аракеттеги жогорку кеңештин ушул 2016-жылы шашып ушуп баягы буша элек ошол кодекстерди кабыл алып койгондон болуп атат да. Эми сотторго кайтып келсек, баягы сотторго ооба азыр кылмыш иши козголуп бир экөө камакта, бирок көбүнүн сыртка чыгып кетүүсүнө шарт түзүлүптүр да. Анан бизде ушундай бир өнөкөткө айланып баратат да, бир кишилер качып кетип атат да, качып кылмыш иши козголсо, тергөө башталса качып кетип жатат. Азыр биздин эсебибиз боюнча 3-4 судья чет өлкөдө экен, алардын баарына кылмыш иши козголгон. Бул карабайсыздарбы? Бул өзгөчө бир баягындай бир учетко алынып, өзгөчө баягындай кароодо боло турган айыпкерлер ушулардын баардыгы. Өздөрү сот болуп адамдардын тагдырын каалагандай калчап ушундай эметкен кишилерди. Балким баягы карыга караганын көзүн чукпайт деп кыргыздын баягы көп кылымдардын бери айтылган эмеси, принциби тилекке каршы ушу сотторду иштеп аткандыгы. Бул бир эле сотторго мүнөздүү эмес, мисалы үчүн тергөөчүлөрчү, канча сотко чейинки адамдардын тагдырлары сапасыз жүргүзүлгөн тергөөдөн, ал балким анча мынча кызыкчылыкты көздөгөн тергөөчүлөрдүн азабынан болуп атпайбы? Алар деле убагында кутулуп же качып жүргөндөрдү толтурады. Бул жерде сотту гана күнөөлөгөнгө болбойт да, баягы тартип сактоо органдарын, мисалы үчүн Насырбек Алмаматовдун ишинде ошол эле прокуратура өтүнүч келтирип атат да анын жазасын жеңилдетүү. Кара Көл шаарында жанагы пара менен кармалган судьянын ишин алсак, ал ошол жерде жергиликтүү милициянын бөлүм башчысынын орун басары экөө алып атканынан кабар берет. Сотту эмне үчүн фемида деп эме кылып, ошол акыйкаттын, адилеттүүлүктүн кудайы деп эки көзүн таанган, баягы таразаны кармап турган эме менен айтылат? Мен Оксфорд университетине барып абдан таң калдым да. Ошол Оксфорд университетинин фасадында биринчи башында сот турат.
Андан кийин анын астында король турат, скульптуралары. Мен сурадым. Сурасам, биз ушул принципти кармаганыбыз үчүн, Фемиданы биринчи орунга койгонубуз үчүн, биз балким бүгүнкү ошо жетишкендиктерибиз негизги булак ушул болсо керек деп аткандыгы ошол кепти бар ошондой болуп турат да. А бизде тескерисинче болуп атпайбы? Чынында эле анча-мынча баягындай саясий заказдарды аткарган. Мына кечээ эле белгилүү Текебаевдин адвокаты, мисалы үчүн, ал деле эми ошо соттун бир мындай бакыйган бир эмеси болуп калды да, бир мисал болуп калды да. Мага приказ беришти эле, мага буйрук беришти эле, ошону аткардым деп адвокат айтып атпайбы? Мына көрдүңүздөрбү? Кээ бир соттор үчүн деле бул көнүмүш адат болуп калгандай да. А прокурор макул тиги эле өзүнүн эмесинен кайтып тиги Алмаматовду баш коргоо чарасын өзгөртүү эме сунуш кылыптыр. Бирок соттор ошо коллегия өзү деле ойлонуш керек эле да. Акыркы чечим соттордо. Акыркы чечим сотто болот да, в конце концов. Прокурор өзүнүн оюн айтат. Мисалы үчүн 15 жылдап сурайт жазалануучуну. Ошону актап жиберген соттор деле бар да. Же болбосо 5 деп сураганда адамдан көп кесип койгон учурлар болуп атат. Ошон үчүн менимче соттордун бүгүнкү позициясы, бүгүнкү таза иштөө аракеттери ошо коррупция менен каршы күрөшүүдөгү эң чечүүчү ролду соттор гана ойнойт да. Ошон үчүн президент баш болуп баары какшап айтып атышпайбы? Жана сиз сөзүңүздө айтып кеттиңиз да, соттордун баары эле коррупционер, баары эле таза эмес иштейт деп айткандан алысмын депчи. Бирок канча пайызы таза иштейт? Аз. Канча пайыз, мисалы үчүн, пайыз деп айта аласызбы? Мен 20% ашып бере албайт элем, мисалы үчүн. Себеби статистика боюнча акыркы 10 жылда акталгандардын, анан кийин адилет сот болгондордун эмесин өзүнчө бир баягындай бир экстраполяция кылып көрдүм да мен математик катарычы. Ошондо бир 20-25% деп, бул эми менин өзүм жекече пикирим. А бирок ал 20-25% кантип алып чыктыңыз? Анализде жүргүзүңүз? Анализ жалпы статистикадан, мен баягы эме соттун эмелерине кирип, сайттарына кирип анын статистика жүргүзүп, бул эми абдан жакындаштырылган статистика. Бирок баары бир кандайдыр бир өзүнүн эмеси бар да, мындай көрсөткүчү бар да, туурабы? Вот ошол 20-25%. Бирок бул өтө эле аз да, өтө эле аз да. Эми мен баягы өзүмө өзүм мактабайм, мисалы үчүн мен өзүм эле былтыр ошо эмеден өтпөдүм. Мисалы үчүн прокуратура 15 жыл сурады, бирок сот мени актады. Сот реформасы канча убакытта ишке ашышы мүмкүн Кыргызстанда? Бул күнүгө боло турган перманенттик түшүнүк деп ойлойм мен. Менимче биз баардык нерсени эле саясий бийликке төңкөрө салганды мындай ушу адат кылып алганбыз да. Мисалы үчүн мен 5-чакырылышта депутат болдум. Ошол 2010-жылы депутат болуп келдик. 5 жыл тынбай сот реформасы менен ошо бүтүп кеттик, эч нерсе кылбай элечи. Анан кийин эле баягы буйдалап суйдалап эжема бир саясий балким чынында эле буйрук болгондур. 16-жылы акыркы кодекстерди кабыл ала коюшту да. Ошон үчүн ушул элдин менталитетин эске алган, эми биздин негизги укук саясат соттордун негизи баягы Рим укугунан келип чыгат да. Вот ошонун өзүн адаптация кылуу маселеси аксап жаткандай болуп атат биздин менталитетке, азиялыктардын менталитетине. Кандайдыр нерсени көчүрүп алганда биз эч утпайбыз да. Вот ошону, мисалы үчүн, аскалдар соттун үчүн иштебейт. Эмне үчүн эмдигиче баягы присяжныйлар соттун киргизгенден качабыз? Вот ошолордун баардыгын альтернативдик жолдор менен алып, ошо соттордун өзүндө эле ошо 1-2-3 инстанциясын деле ушундай бир монополия кылып алгандай болуп атабыз да. Баардыгы ошо саясий бийликке баш ийсин дегендей кылгандай болуп атабыз. Мисалы үчүн мен үчүн, мен кыргызчасы кандай экенин да жакшы которо албай жүрүм, ошо сот присяжных деген арачалар соту. Арачалар соту бул деген коллективный сот. Анан бул бир. Экинчи, эмне үчүн ошол процесстердин баардыгы ачык өтпөш керек? Бизде ачык деп айтылганы менен, бирок видео тартууга көп учурда тыюу салынат. Мисалы үчүн, менин сотумда деле видеого тартууга уруксат беришкен жок. Рахмат маегиңизге. Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Каныбек Осмоналиев болду. Сот реформасы тууралуу сөз кылдык. Аны менен Элизат Эркин Туралпардым. Саламатта калыңыздар.